Атанын биринчи айылында, Карой айылында, биринчи линияда, Евразия, Алтын Көл эс алуу борборлорунун жанында, достор, мына 10 сотук жери менен, азыркы учурда постоянный 10 бөлмөсү менен, кардарлары азыр да сбытый толук, достор. Бул жерде биринчи линияда 10 сотук жер кызыл китеби менен, достор, сатууга коюлду. Көлгө да жакын, Чолпон Атанын эң өсүп аткан жерлеринин бири, достор. Бизнесмен байкелер менен бөлүшүңүздөр. Ценасы сүйлөшүү жолу менен дейт, ээсинин номери кое берилет. Мына, достор, анда эмесе биз үйдүн короо тарабына киребиз, достор. Бул жерде оң тарабында азыркы учурда 10 комната бар экен, азыркы учурда эс алуучулар бар экен, постоянно сбытый, алдын ала брондоп коюп киришет экен. Сол тарапта да өзүлөрү жашай турчу чоң үй бар, достор. Мына маңдай тарабында көрсөтөбүз, достор. Азыр ушундай короо кооздукка бөлөнгөн. Мына гүлдөрдүн баардык түрлөрү, бул жагынан да жашылдандырып, атайын бир бак эметилген. Сол тарапта боз үй бар экен. Бул жерге өзүңүздөр дагы эс алуучулар үчүн, азыр эртең менен келген себебинен булар жок. Мына бул жерде да тамак аш ичип, форель ичишет экен. Андан сырткары сол тарапта мындай атайын тапчандар уюштурулган, достор. Короонун ичинде суу бар. Азыр форельдер алынып, бир сыйра тазаланып, холодильникте дейт. Мына бул жерден живой кармап, форель суусу менен ушул жерде турат, тапчанга бышырылып берилип, ушул жерде, достор, кардарлар тээленет экен. Огород тарабына өтөбүз, достор. Огород тарабы да абдан кенен экен, 15 сотух. Бул жерде баардык карагат, алма, кокон гиляс, ошондой эле груша, бүт баардык түрлөрү бар экен. Мына огороддун те аяк жагы ары жактарда, достор. Бул жер эмнеге ылайыктуу? Пятиэтажный, надо будет гостиницаны көтөрүп, алдына чоң ресторанды салып туруп, бизнес өтө кышы жайы уже биякта спортсмендер да Чолпон Атада эс алат. Бул жерде кафеде постоянный, кышы жайы лыжный базага өтөт. Өтө сонун жерде жайгашкан, достор. Кимде ким мына Чолпон Атанын биринчи линиясынан, биринчи айылынан, Каройдон үй участок под снос деле кетирип туруп, өтө чоң бизнесмендер ала турган болсо, жакшы мүмкүнчүлүктөр, жакшы шарттарды элдерге камсыздаса болчу да экен. Ээси менен түздөн түз байланышасыздар, достор. Ээсинин номерин айта кетели. Ээсинин номери 509 89 54 35 номерлерин түздөн түз байланышасыздар. Кимде ким Ысык Көлдөн үй участок под бизнес издеп жүргөн бизнесмен байкелериңиздер менен сөзсүз бөлүшүңүздөр. Биздин каналдарга катталып, ар дайым күнүгө жакшы жаңы мүмкүнчүлүктөргө ээ болуңуздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.